Уже 30 жыл деген сатылып атып, эсибиз ооду да. Жер ичкендер жогот. Эл үмүтү дегенде эле үмүттөнүп атабыз. Биз тизмесин карап көрдүк, жалаң жаштар экен. Буга чейинки айтылып келген кур сөздөрдөн тажадык. Жанагы үмүт деп атпайбы, эл үмүтү 18 жылдан мурун эле урам. 30 жылда баягылардан тажадыңарбы? Тажасаңар, анда мына жаштар. Мен өзүм баатыр энемин. Мен силерге бата бергим келип атат. Силерде эл үмүтүн көрүп атабыз. Кимди? Ринат байкени жакшы тааныйбыз, Алмаз байкени пандемиядан бери жакшы тааныйбыз. Жерибиздин суусу келер, солубаган булак, элдин үмүтү. Эскилер кетсин дейбиз. Биз Аколдун эли, биз деген бийликке жаштар келишин каалайбыз да. Жаштар өнүктүрөт деп ойлойм экен. Эл үмүтү эме жаштар экен. Алыстарга канат жайып, азаматтар иштеп далай күнү түн. Баягы эле сүттү көбөйтөбүз, анан жолду оңдойбуз деген эмелер болуп атат. Анан жаштардын программалары да жакшы болуп атат да. Жаштардын келишин колдойм. Азыркы шайлоодо мен Эл үмүт партиясын шайлайын деп чечтим. Биз могу жаштар ушу жакшы менен мотивация менен барсак, Кыргызстан оңолот деген ишеничтебиз да. Түп району кимди колдойт? Эл үмүтү! Аталардын айткан кебин мурас кылчу жигит, элдин үмүтү. Жаштардын ойлорун уктук, жаштардын келгени жакшы. Эскилерге таарынганбыз, эскилер мындай иштей албайт экен. Боз эли Эл үмүтү саясий партиясын кудай буюрса колдойт. Жерибиздин суусу келер, солубаган булак, элдин. Эми баягы балыктын эмес, Кыргызстандын эле жаштарынын ойлору эме болуш керек, баягы жаңы жаштар, жаңы жүздөр келсин депчи.